Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Эң биринчи акыйда тарбиясы, Аллаху субханаху ва таалага болгон ишенимди туура бериш керек деген сөз. Эгерде ал ишенимди, Аллахка болгон ишенимди туура бербесек, ал ишенимдин ордуна шайтанга болгон ишеним сөзсүз түрдө кирет, туугандар. Ал ачык айкын эле нерсе. Себеби Аллах субханала таала мусулманды, инсанды руханий жактан муктаж кылып жараткан. Сенин денең тамакка муктажбы? Ооба, муктаж. Сенин денең этке муктажбы? Ооба, муктаж, ооба, муктаж. Ошондой эле сенин рухуң, жаның барго, жаның, сенин жаның ыйманга муктаж. Ошол ыйман азыгын ата бербесе, башкалар толтурат. Азыр толтуруунун оңой жолу өтө оңой эле. Мурун ошондой жерлерге барып туруп жетиш керек болчу, азыр ошол жер өзү үйүңө жетип атат интернет аркылуу. Интернет аркылуу балаң ойноп жаткан оюндарды алып туруп бир карап көрчү, кандай оюндар. Баары акыйданы бузууга умтулган бир оюндар болуп эсептелет. Түшүнүктүүбү? Өтө эле коркунучтуу нерсе, чындыгында коркунучтуу нерсе. Азыркы кылымдын, учурдун атасы биздин аталарыбыздан дагы эмне болуш керек? Эки эсе билимдүү, эки эсе көрөгөч, эки эсе даанышман, эки эсе болуусу зарыл. Үй бүлөсүн бул аятта коргоосу үчүн зарыл болуп эсептелет. Ошон үчүн атасы көбүрөөк китеп окуйт, атасы көбүрөөк исламий болгон сабактарды угат, атасы көбүрөөк өзүн жетиштирет. Өтө маанилүү.